Жолдош төрага, Кыргыз Республикасынын «Жашыл мурас» улуттук компаниясын ишке ашыруу жана акцияларды уюштуруу алкагында областтын Сузак районунун Барпы айыл аймагында көчөт отургузуу үчүн областтык күч түзүмдөрү сапка тизилди. Саламатсыңарбы, жолдоштор! Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун 2 жылдан мурдагы баарыбызга жарыялаган «Жашыл мурас» чоң жашылдандыруу кампаниясынан кийин ушул маселелер көптөгөн жерлерде көтөрүлүп келе жатат жана аткарылып атат. Ошонун негизинде бүгүн ушул жерге, мындай эч нерсе өспөгөн, мындай какырап турган жерге, 100 гектар жерге токой тигип атабыз. Бул токойлордун арасында ар түрдүү өсүмдүктөр бар, дарактар, жаңгактар бар, өрүк бар, алча бар жана башка өсүмдүктөр бар. Жана бул жерден баягы тамчылатып сугаруу ыкмасын колдоно турган болдук. Ал үчүн Турциядан келген жанагы специалисттер менен кошо ушул жерди толук боюнча сугарып чыга турган болдук. Бул жерге негизинен 37 миллион сомго ошондой тамчылатып сугаруу системасы орнотула турган болду.